Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад базар коргон Бешик Жон айылынан, Жон жергесинен, туугандар, ушундай бир өтө бир көкүрөк баштуу, сындуу курч ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай шабылдаган мындай квадрат экен да бияк эке, ушундай ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе, аке, аттын маалыматын бир четтен баштай берсек. Өтө бир курч, шамдагай жылкы экен, эке, а? Курч, күчтүү жылкы. Атларынан кара, пачкада жаны. Пачка экен, точно пачка экен, аке. Жашы неге? Көкүрөктөр бөлүнүп кетти го пачка кылган адамдай эле. Жашы 4 асы. Жаш 4 ас. 4төн 5. Раса токтой турган жерине келиптир да, аке, а? Сөөктөр катып. Бою 1,55. Бою 1,55. 1,55. Кулагы зор. Кулагы зор дең. Мына Жалал Абадтын өзүбүздүн аты, ачынын аты. Аке, мындай линия жаныктары. Линиясын билбейт экен да. Ошол линиясын сурап алыптым. Кулагына жок, кудай Кулагына кааласа. жок. Буну ушу бирөөлөрдөн алдым. Өзү арык малын 250 000 алган экен мунучу. Анан быйыл багам, багып сатам, багып чабам деп эсеп баккан экен да. Кубазык болуп турганбы, аке, жазы менен? Болуп турган, а. Охо, ана зор экен ана. Таң ашырып, курсак башын тартып коюптур бирок, аке, а? Өзүнөн суут турат. Өзүнөн өзү сууп турат экен, Өзүнөн суут турат. Байлап койсоң, ушу тынбайт да, тегеренип басып, тегеренип басып жүрө берет. Ордунда ушу таң саат түшүп тура берет. Жайкы жемин жеди. Жайын жеди. Жай саратан жептир да, аке, а? Ооба. Алиги путу жербей, жерге тийбей кетет го, аке, үстүндө кетип атып учуп кетейин дейсиң го, ушундай ат экен да. Ооба. Өтө жеңил жана зор нерсе. Жылоолору дагы жакшы. Кулагы дагы зор. Машалла, машалла, зор экен ана. Ат өзү дагы мындай красавчик ат экен да, аке. Укам, жакыныраак токтот эми, атты жакындан бир жакшы кылып тартайын дагы, анан атка кызыккандар болсо, жактыргандар болсо. Жеби тиши. Аке, мындай кылып тартсаң, аркасы көрүнбөйт экен да мунун, аке. Ошум эле алды жагы алиги накачанный адамдар бар го, ошондой экен да, аке, атчы. Эч жеринде айып жок. Минус жери жок, кудай кааласа. Ичип жеши зор, аке, а? Айтканда, кулагы зор. Буту колу таза. Таза. Алиги, аке, раса дардарга чубатып чаба турган ат экен да, аке, а? Аркалары да жакшы экен, жаныбар. Бою 1,55, жашы 7 жаш болуп калабы, аке, ошондо? 4 асы да. 4 асы, 7 жаш болуп калат экен, аке. Жакшы. 4төн 5 көрүп. 4төн 5ке кудай кааласа. Жазга чыкса 5 болот экен да, аке, а? Аке, улактагы видео сүрөт андай. Эч неме кылбай эле алып келдим эле. Муну деле алиги сата турган ою жок экен эле. Муну алып көрүп калып эле, мага бересиң деп жүрүп эле алып алдым. Алака чү деп алам. Чү деп баягы барып, кичине бул жака буруп, жылоолоп жылоолоп кой. Кайда? Жылоолор да жакшы экен жаныбардын. Чилтип койсоң. Аке, мунун баасы канча болот эми? Баасын кымбат деле айтпайм. 280 000 деп эле. 280 000 сом. 280 000. Алиги беш бешке казан пазанга деле чаап ойной турган ат окшойт бул, аке, а? Ооба, оңго солго бирди. Жакшы. Ай, машалла, мынакей. Майли, аке, маалымат жеткиликтүү эле болду окшойт. Эгер атка кызыккандар болсо, сизге чала берет, а, телефон номерге? Ооба. Калган баардыгын жетпеген маалыматты айтам да. Телефондо, аке, а? Аке, ат бирок көрүп эле кызыга турган ат экен, жаныбар. Телефон номерди экранга коюп коебуз, аке. Бастыктар да жакшы жана. Жакшы жылкы да. Сал такыраак анан. Ак бактарды көрсө кыйкырып бакыра берет. Болду, балам, кыйнаба. Майли, базарыңыз берсин, ака, жакшы сатып алың. Эми биз себеп болуп, кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, жаныбар, барган жерине бир берекелүү, жакшы Болду. атадан болуп барсын.